Ассалому алейкум, менин катталуучуларым, кандайсыздар, туугандар? Талас областынын Манас районунун тургундары, азыр биз сиздерге сонун жерди тартып, көрсөтүп, кызыктырып берип коеюнчу. Манас району, Покровкадагы Лесная экен бул жакчы. Мынакей, бул жака токойго чыгып кетесиздер. Жанар Бейкен сарайы бул бет маңдайда, мына жакта турган. Анан көрүп тургандай, бул там жаңы салынган. Бул жерде ошондо там менен общий да төрт участок экен, общий 101 гектар 35 соток экен, туугандар. Карагай тартылган, ток кирген, ток даяр үйгө. Мына кенен жер, ушул жер сатыкка чыгып атат, туугандар. Ушул жолдон башталат, көрүнүп тургандай, велосипедден. Огород сиздики? 17 сотик огороду бар. Анан тетин Жанарбек жакта плита турбайбы, цемент. Ооба. Ошо цементтен анан мына цементке чейин бияк жакта. Могу цементке чейин болуп калат экен. Бияк жагы мына велосипед турган жерге чейин. Бар даяр экен да келген кишиге. Ооба, сложный шоп бир турат. Азыр үйгө киребиз. Мына сокмо менен турган үй, сонун, жылуу болот негизи сокмо. Анан кум түшүрүп коюптурсуз. Канча камаз туру бул жерде? 2 камаз сарайга деп түшүрүп койгон. Сарайга деп негизи. Сложныйга майда кумдар бар баягы. Даже норде. Ооба да. Таштар бар экен. Өзүңүз жашайм дегенсиз да негизи, бул жака. Ооба да, мына сатыш керек болуп турат. Мытый кумдар го, майда. Бул сложныйга. Бир машина менен просто малдар келип чачып. Жайып койгон эми, жыйнап. Мына майда кум баяр экен, даяр экен бул жакта, туугандар, карагылачы, сонун таш бар. Негизи жакшы экен. Эми үйдүн ичин көрөйүк. Кандай кылып салган экен экөөбүз, кара, чекчеген. Мына крышасы да сонун экен. Өңдү ачып турат да тим эле. Бисмилля. Размери кандай эле? Размер? 15ке 5 да. Анан токтун баарын даярдап түшүрүп койгон бул жакта. Гофра деп коет буну, ушусу менен дажечи. Жакшы. Жер стеклянныйга расчет. Бул жер неме кылганга. Стеклянный. Общий пластиковый глаз. Анан не стиральный коюп койгонго даярдап койгон экенсиз. Чакан болсо да уютный кылып атат. Ооба, а бул жерге да ошондой раковина турат. Раковина, ооба. Бияк могу место паровойго. Бул место ушул жерде болот. Паровой кичинекей чакан паровой. Топка, э? Топка, ооба. Самопояс куюлган, общий 2,80 болуп калат стандарт. Бул үйдүн бийиктиги заливка куюлган, мынакей. Үч комната болуп калат экен. Анан Ооба, бияк. Мына жерде эми түшүндүрүп кетиңиз. Мына түз келет да бул жерге чейинчи, анан келип мындай түшүп кетет экен ылдыйчы. Ооба, бул подпол курганым да. Негизи пол жасайм деп баягы. Атайын стяжкада эринбей куйдум баягы, асты баягы чирибесин депчи. Каалагандар толтуруп алат. Каалаган эси стяжка кылып не кылып атпайбы азырчы. Каалагандар пол кылып коет үстүнө. Пол деле кылып салсаң болот азырчы. А полго дайын да азыр негизи кээ бирлер стяжка кылып туруп эле линолеум таштап салып атпайбы. Дегизбей, мегизбей. Андай варианттар бар да. Тиги бирок жылуу стяжка куюлган. Пол кылса жылуу болот. Ооба, пол кылса жылуу. Мыналарын даярдап коюптурсуз баардыгын. Неме, аба кирип турат. Ооба, аба циркуляция. Мына печкага десеңиз керек, анан жаап коюп турса. Ал бул уже бияк азыркы нелер жылдан жыл башка не болуп баратпайбы. Ооба. Тамды өзүңүз соктуңуз. Ооба. Келтирген экенсиз да. Мыктар дайын могу иши. Анан мына бүт неменин баарын аябай каккан тим эле. Заливка калың болсо керек, э? Ооба. Анан мына дубалда болсо мыктар даяр, неме зым токугангачы. Тем более бунун баарын мындай неме леска тартып, тегиз кылып кагыптыр. Мына карагылачы. Мык даяр дубалда. X на X кеткен да. Ичи полный кагылган бул. Только байлаш керек. Только байлаш керек. Келген киши только келип шыбап неме алып экен да, алган киши. Ой, ооба. Мына ушу комнаталар. Арматура таштап турсуз даже, мындайынан. Ооба, арматура менен. Короче, өзүмө деп жасаган го. Бул неме спальный болсо керек. Ооба, спальный. Анан эми дагы бул жер кенен жер экен го, дагы канча кошо берет да бул жаккачы тамдын алдына. Астында мынакей турат бияка. 30, 40 сотиктей мынакей 1 метрдей өйдө засыпка, мына тегиздеп, тияктан ташытып бияка тегиздеткен. Дегенин погрузчикин алып келип, мынакей могу жер тамга, наркы оно жак кум төгүлгөн жак чоң сарайга деп не кылгам да, эми кенен да жерчи бияк. Өтө да. Ону бияк бир каптал не дайын уже фундамент мынакей. Ал дагы. Дайын уже ферманын өзүнүн фундаменти негизи. Ооба. Илгерки союздун бетондору. Бир капталын ушуга мындай куюп туруп эле, короче. Даяр. Дайындай өтө сонун жер берчи. Турбаларды чыгап неметип коюптурсуз. Мындай баягы. Навеске. Навеска эмес, бул баягы лестница. Неме, лестница мындай жабат да үстү. Жок, жаппайт. Мындай кадимки эле. Кармагычта. Кармагычта. Кармагычка экен да. Азыр модалар болуп баягы. Ооба, мындай кааласа, мындай комната кошулса болот экен бул жерине. Кийин вариант кылып, наркы капталында айнек бар экен го, кааласа, айнекти артына чыгарып алабы. Эми баасын айтыңызчы. Баасын чалган адамдар менен сүйлөшөбүз. Эми 35 000 доллар деп атабыз. Эми бизде турар тыгын мени көрүп, баалар там, бааларын ушу орто баага койдук ошо 35ти. Туура эле, анткени бул жер чоң болуп атпайбы өтө эле. Чоң, төрт адам неси. Малга да кенен, жакшы жер экен. Малга карап, малга да кенен. Мындайынан чыгып кетет малдар. Бияка токойго, сазга чыгып кетет нары, бадамдын баары ошол жакта, ыңгайлуу жер да. Ток даяр экен. Ток дайын. Чечиктин баарын мындай алып келип койгон. Бааны деле ушу 35 деп, ушу мен да өзүм не кылып аткан жокмун, ушу тамдарды караштырып коюп атам да баанычы. Туура. Сүйлөшөбүз. Телефон номери экранда го, баштан аяк жазылып турат, ошого байланышса болду, келише бересиздер. Анда өтүп кетсин тамыңыз, биз Буюрса, себепкер кудай болдук. кааласа. Өтүп кетсин анда. Кимге буюрса да, жакшы жер. Талас областы, Манас району, Покровкада. Анан неме менен кошуна болот, Жанарбек экен. Жанарбек. Жакшы. Тренировка кылам десе, бул жакта неме бар? Спортзал. Спортзал бар. Жакын да, чуркап барып спорт Турусбектики. Турусбек, ооба. Как раз ушул жерде ана спортзал ачылган, ушул жерге келип тренировка кыласыздар. Бүт жакка ыңгайлуу да. Бүт жакка жакшы.